Фонддогу үлүшүн сатып алуу укугуна ээ. Өзү кайра сатып алууга. Туура. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Токторбаев Жеңишбек Шармаматовичте. Саламатсыздарбы, урматтуу Жамиля Кубанычбековна, урматтуу чакырылган коноктор! Мынакей, Мирлан Исакбекович, цифровизация министрлигине канча ишкана кетти? Беш акционердик коом. Беш акционердик коом кетти: Телеком, Телеком, Дастан, Мегаком, Дастан, Евразийский банк, Кыргыз почтасы. Туура. Урматтуу депутаттар, мына цифровизация министрлигине мошенник Талант Имановду койдуңар. Мына ушул коррупционный деятельность башталды. Бул под четким руководством Ширшова болуп атат. Мынакей, запомните раз навсегда, көрөсүңөр, мынакей, могу беш ишкана баардыгы сатылат, баардыгы жок болот. Мынакей, 1,5 миллиард сом прибыль берген Телеком Шершовто, Имановто. Мы, знаете, Иманов, понимаем, это Шершов. Они шайки-лейки, два сапога пара, понимаете? Урматтуу депутаттар, угуп койбойсуңарбы? Баардыгы өзү атпайбы. Андан кийин, мынакей, Кыргыз почтасы боюнча мына бердиңер. Мынакей, Кыргыз почтасы эч нерсе өзгөрүлгөн жок. 6 ай өттү, разбитая корыто, эч нерсе болгон жок. Анан, урматтуу Мирлан Исабекович, сиз айтып атасыз, мен гарантия берем дейт. Сиз эч кандай гарантия бере албайсыз. Эртең сиз бар болосузбу, жок болосузбу, ал бир гана Кудайдын колунда. Конечно, өмүрүңүз узун болсун, бирок иштебей калышыңыз мүмкүн. Ошон үчүн сиз эч кандай 100% мен гарантия берем деп айтпаңыз. Андан кийин, мынакей, Аманат холдинг боюнча мен, урматтуу депутаттар, ушу Аманат холдингди мындай деп чечтим да: биринчи аманат, анан жаманат, анан сатылат, анан жоголот деп коет. Лучше сатылат деп эле койбойсуңарбы? Эмне кереги бар анын? Атын өзгөрткөндөн бир нерсе өзгөрмөк беле? Анан, урматтуу Мирлан Исабекович, мына карап туруңуз: Айыл банк, РСК банк, Кыргыз алтын, государственная ипотечная компания, государственная страховая компания, Шумкар, Кыргыз нефтегаз, аэропорт Манас, Бишкек строительный завод. Караңызчы, жалаң мындай тим эле огромный пайда алып келип жаткан ишканалар да. Эмне кереги бар мунун? Ошол мамлекеттин мүлкү эле турбайбы? ФУГИнин балансында турса болбойт беле? Бул элдин мүлкү да. Урматтуу Мирлан Исабекович, мен ошону айтат элем. Урматтуу Рахмат. Сиз это, коллегалардын убактысын алып атасыз да, Жеңиш Шармаматович. Жазылгандар көп, дагы 15 киши. Бир минута бериңиздер. Урматтуу депутаттар, мен менчиктештирүү ушул мыйзам долбооруна каршымын. Анткени бул элдин мүлкү. Мамлекет бул эл. Ошон үчүн элдин колунда туруш керек. Эгер бир условие менен макулмун: ошол биз мамлекеттин мүлктөрүнүн ичинде турган убыточный ишканалар болсо, аны сатса болот. А эмне үчүн ушундай многомиллиардный пайда алып келип аткан ишкананы сатыш керек? Мен буга каршымын. Анан жанагы аманат боюнча, Мирлан Исабекович, бул жанагы Баткендеги аманат эмеспи? Баткендеги аманат болсо болбойт, байкеси. Чатак иш. Эми, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, мен күйгөнүм үчүн айтып атам. Күйгөнүм үчүн бул элдин мүлкүн сактап калалы. Биз да кетебиз. Бизден кийинки муундарга калсын. Чоң рахмат.